Кайсы бир убактарда энелер менин жоокер улум деп сыймыктанса, бүгүн ал кубанычтар көз жаш кайланып бараткандай. 2012 жылдын 8 октябрь күнү Алиев атындагы Ички иштер академиясынын курсанты Нурлан Ниязбековдун өлүмү бүгүнкү күнгө чейин табышмак бойдон калууда. Аталган окуу жайдын жетекчилигинин маалыматы боюнча 7 октябрь күнү Нурлан Нөөмөт убагында тааныштары менен спирт ичимдиктерин ичкен соң 3-чү кабаттагы классына эс алганы чыгат. Таңга маал Нурлан кусам деген байтор 3-чү кабаттан жерге кулап түшкөн деп маалымат беришсе, Али мен маркум Нурландын атанеси бизге келип, окуу жайдын жетекчилигине нааразычылыктарын билдиришти. 1-чү класстан баштап эле 9-чү класска чейин сатылышым жакшы окуду. Окуйм деген бала болчу. 9-чү классты бүтүп алып Бишкекке келди. Бишкек техникумунан окуйм деп. 11-ти бүтүп бар десе болбой, жок окуйм. Ата классташтарым баары кетип атат, мен деле барам окуйм деп анан техникумду сатылышым бүттү. Аны бүтүп алып эле анан ушул милицейский академияга бывшая өткөрүп окуйм деп аны окуду. Аны окуп биринчи курс өткөрүп мына 1-5 курс окуп аткан. Бир бүтмөк. Ошондо акыркы наряд деп ошондо нарядына кетип, нарядка туруп мына акыркы наряд эми буюрса мен телефондо да сүйлөшкөм, буюрса папа акыркы нарядка туруп атам деп анан буюрса эми практикага чыгабыз деп ушундай акыркы курсту бүтүп аткан болчу уулум. Уулум 22 жашта эле болчу болгону, 22 жашта. 10 күнүнүн бир күнү ачыла элек болчу. Ойлогон ой максатына жетпей калды. Жакшы жакшы ой, тилек, максаттары бар болчу. Окууну бүтсөм буюрса ата ушу Бишкекке калып, колуман келген жумушту иштеп, элиме, жериме таза ак ниет менен иштейм дегендей көп ойлору бар болчу. Ошол ойлоруна жетпей калды. Менин жанагы айтылган сөздөрдөй уулумду ошо сабап биз азыр угуп атабыз, эмелер болуп атат. 4 курсант бала сабап сабага жана эме менен урду деп угуп атабыз. Дубинка менен. Дубинка менен уруп ургандан жана бир жери шыпырылып, мына чач шыпырылып кетет дейт. Мындай тегерек эмеси лысый жер болуп, андан кийин башын минтип колгон сол каптандан болгон. Анан бир жер уруптур, бир жерден урганда өпкөсү жарылып артерийский кан тамыр деген ал үзүлүп кетиптир. Анан эме болуп анан 4 бала деп угуп атабыз. Анын эми исследование болбой атат мына жалаң халат институттан. Аны акырын алып барып анан баягы түнкү саат 2:00 эле кайтыш эметкенби ал версия анан акырын баягы көтөрүп сүйрөп барып анан эшикке терезенин түбүнө бетонго таштап коюп берди. Биз академияга барып көрдүк, карадык терезени. А жерден учкан киши сууга албайт мисалы үчүн 11 метрден. Анан ошо менен коюп койгонан эртең менен биринчи орунга кан жанабайбы? Биринчи курстагы балдар столовой ошо жак кетти экен, өтүп баратып онтоп атканды угуп калышат. Угуп калып анан балам онтоп жатыр көрсө ошо. Анан командирлерин айтып анан барып анан аны акырын алып келишип анан мындай дежуркасы бар академияда, ошонун муягында бир комната коптерко ошого жаткырып бекитип коюшуптур баланы. Бул менин өкүнгөнүм эмне? Ошонун бекиткенин ордуна тез жардам чакырыш керек болчу. Биринчи следователдер келиш керек болчу. Жанагы органдардын кишилери келип ченеп эмне болду анан биринчи эле тез жардам менен алып кетиш керек болчу. Мүмкүн ушул уулум чырактай болгон уулум аман калат беле ушу убагында жардам көргөзсө, больницага алып бара койсо аман калатго деп эле ушундай аябай сыстап атабыз. Мен келгенде кыйналып жаткан уулумду бир бөлмөгө киргизип коюшуптур. Академия жетекчилиги кылган ишин мойнуна алуунун ордуна уулумду ичип алган деп күнөөлөп жатышат деген маркумдун апасы буларга токтолду. Академиянын жетекчисинин кайдыгерлигинен менин балам ушу больницадан 9 күнү каза тапты. 8 күнү эртең менен акыркы дембилский нарядтап кеткен балам. Ошо 8 күнү өзүнүн эмеси милдетин аткарып жатып эртең менен мага 8:00 келмек да, 8:00 келгендин ордуна 7:30 5 мүнөт калганда телефон чалышат начальниге, зам начальниге. Келип кал, тез келип калыңыз, балаңыз оор акыбалда учуп кетти деп. Мен шаша бушуп жетип барсам баламды эбак маңдайындагы дежурканын маңдайындагы комнатка бекитип коюшуптур. Оор акыбалда экен, онтоп атыптыр кирсем. Киргенде эле башынын жумурткадай жер болгон жеринин тастай болуп жумурткадай жери тастай болгонун көрдүм да. Эмне кылдыңар, муну эмне сабадыңар десем, бул эч ким сабабайт муну. Булар корольдор, 5-чү курстар. Буга эч ким тийишпейт деди. Ал секирип кетти эмеден деп. Анан
Мені скорый чақыр баламдын оор ахвалын көріп, скорый чақырбайсыңар бі? Эмнеге скорый чақырам десем, сіз эмеңізді тіл қатыңыз жасып кеткіз, академияда болған емес бұл іш. Деп жасып алып кете беріңіз дейді. Мен эмнеге тіл қат жасымақ әлем. Ошентіп ары тігі начальствоға, бұл начальствоға сүйіліп атып, оны оңға жақын араң үйге шықты. Үйден гражданша киіңтіп алып, академияға сөз тиіпесін, бістің емелерісінің бары эме болып қалады деп, академияның тігі абыройына сөз тиет деп, гражданша кигісіп үйге, милициядай болып қайтарып жүріп, менің балама бір ос сөз сөйлеттірбей, мені де сөйлештірбей, эмет жүріп, наркология, травматология алып барып, ошондың эмесіне бір отыстарын больницаға түшіп, екі отыста операция болып, ошондың баламды жоғытып алдық. Академияның начальнигі Алмазбек Базарбаевқа біз айтар елек, өзі ошол 10 метр бийиктиктен секирсин, біз қарап туралы. Базарбаев Алмазбек, Ниязбаев Нурландай болып, живой изгородқа түшсө, еш жері сынбай, айрылбай басарып екен, ушуга жооп беришинчи. Алмазбек Базарбаев. Кырчындай уулу жок деп сыздаган ата-эненин арыз муңун уккан соң экинчи тараптын сөзүн угуу үчүн Алиев атындагы Ички иштер министрлигинин академиясынын жетекчиси Алмаз Базарбаевка кайрылды. Если ишпегенде, может быть, түрү калат эле. Потому что адам сконцентрировался, эчтеке болот. А бул свободно учканда, свободно учуп туруп тийгенде ошол жерде мен ойлоп атам да, мен ойлоп атам. Легочный болезнь, легочный артерия үзүлүп кеткен да. Но это дагы басып жүргөн. Туруп, ошол жерде эле бир эле түймөсүн жоготкон. Баардын көрүп чыкпадык. Анан барып туруп ошонун жанында где-то бир 10 метрде бир сидени бар. Сидени отуруп, эшикти, чыгып эшикти такылдатат, ачкылады. Маста өзүнө келе албайт. Каякта өзү билбейт каякта жүргөнүн. Атканда где-то саат 6 болуп калды. Биринчи курстар балдар бел көрүп калат. 110 шака 110 алып келип туруп, 100 шакага жаткызышат. Эмне болдум десе билбейт, сөгүнүп атат. Сөгүнүп жакшы сөздөрдү, жаман сөздөрдү айтып айтпай жатат. Жыгылдыңбы десе билбейм дейт. Ушул сөздөрдү билбейм деп туруп алды. Эми өзүңөр ойлоп көргүлө. Жыгылдым. 3-чү этажга учуп түштүм. Мына ушундай өзүмдү сезип атам десе, ушунча бир ушуна биз немиспизби? Же эми бук инвалидпи? Ушундай мыкачылык менен күтүп турабыз да, качан бул өлүп калат экен деп. Естественно, масчылыкты көргөндөн кийин эжесинин телефонунда апа деген бар экен да, ошону баса койсо тажеси чыгып калды. Тажеси бул тажесинин колунда чоңойгон. Өзүнүн ата-энеси өзүнүн ата-энеси эмеде маалымат боюнча Кочкордо жашашат. Бул тажесинин колунда. Анан басат, басканда тажеси келип калат. Саат 7-8 келип калат. Келгенде эле ошол жерде келгенде эми өзүнө келе албай турса жакшы эле. Жок, то есть сүйлөшүп отурат. Көзүн ачат, сүйлөйт. Эми мас адамды билесиңер да кандай өзүн. Эми бизде чынында айтса отчисление сразу эле болот. Бул жерде айтыш керек туура. Туура айтып атат, мени коркутту деп корккан жокпуз. Мен сразу, менин талабым мындай, бир дагы ичкилик мээрде болуш керек. Сразу отчисление болот деди. Отчисление болот дегенде тиги эме эжекесин айта баштады. Кой кулачы, эмне кыласыңар? Кой эриндиге бар. Биздин туура кылганы укугубуздун жакшы туура эме биздин Нурси эме жүзүнүн бир жакшы ошол вечерде баардыгы эле туура эмес болгон, бирок бир туура кылганы бул эргендиге барып барган. Республиканский наркологический диспансерге апарып 3 тең текшерет, 2 тең масчылык чыгат. Сопуев менен мына эме. А берки 3-чүсү ичпептир. Ичпейт экен тиги жигит, ичпейт экен 3-чү, 5-чү курсту. Булардын показаниялары бар. Показаниялары бар. Кандай болгон окуячы? Биз баардыгын бир сыя минуту менен чыгарып аттык да. Анан кийин апарганда формачаны апарган. Ошол жерде чыгат масчылыгында. Мас өзүн сүйлөбөйт. Бул жерде көрүнүп турат. Басып кетип атканда жолу съемкада көрүнүп турат. Басып жакшы эле басып кетип атат. Себеби эчтекеси жок. Бир эми бир жерде мисалы көкүрөк же көзүбү же мисалы бизде сразу айтат да, ай урушкан экен. Сразу эле мени чакырат эле. Бизди эмелер чакырат. Чакырып туруп сразу эле биз таптайбыз да, эмне болду экен деп. Тиги врач айтып калды, ай муну врачка көргөзбөрөчү деп. Эми дыхание у него тяжелое дейт. Эми болот да, масчылыкта может давлениясы, может а потом сотрясение мурун болгон адам дагы өзүн жоготуп берет. Иногда өзүн жоготот, өзүн. Эми апасы дагы, эжеси дагы айтты. Бул жерде даже разница жок. Кимиси айтты. Самое главное формация кой, уят. Эми айрылган кийимдерди апарбайт да формачаны. Бизде дагы өзүбүздүн этикет бар да. Кой үйгө эле кийгизип алып, үйгө киришет. Кийгизем где-то 15 мүнөт, может 20 мүнөт кийинди. Кийинип чыгып туруп уже РНД-ден өттү. Республиканский наркологический диспансер өттү. 4-чү көр больницага алып келгенде
Молдобаев деген замначальник курса айтты, звонит этот, эмеге, начальник курска, Турдалиевке. Бул жерде да акча керек болуп атат. Себеби көп акча керек, себеби эмени как съемканы кылыш керек. Съемка. Топография, монография, бардын кылышат. Томография, жүрөктүн тоо семелерин бардын эметкенде бир жерде чыкпаптыр сыныгы. Эми өзүңөр ойлогула, хирург карайт. Ай, неле бүтүп атасыңар, кой, кете бергиле деп, эми кетейин деп атканда, ошо жердеги авария болгон бир кыз, эми операциядан чыккан врач, хирург, опытный. Өтүп кетип атып, эмесин карап-карап көрүп калат ошо баланы. Ай, эмне болуп атасыңар деди. Мына ушундай ошо алып келди, врач менен карагыз десе карады. Карап-карап, что-то бардыгы эле жакшы экен, бирок неле бул тяжелое дыхание деди. Кана текшерилет туруп, текшерсе, эмени шприц алды. Шприц алып туруп, мунерине сайгандан кийин кан чыгып атпайбы. Срочно на операцияга деп жаткызгандан ошо операциядан чыкпай калды. Ошо эжеси до конца болгондо. Эми өзүңөр ойлоп көргүлө. Эмнеге көп суроолорго чыгарат? Эмнеге мурун эле чакырган жок? А өзү каякта отурган? Өзү эмне чакырган жок? Эмне үчүн 6-да улаган баланы 10-го чейин? Өзү 6:15 келген бул жердечи. 6:15 суранып, ай, эметпегилечи, балам өзүм отчисление кылат, койгулачы, эметпегилечи суранып атты. Давай эртең келип тур, мен силерге чай пай эле бердип кетем, кал тийбегилечи балдарга деп суранат. Грубейшее нарушение дисциплины болгондо, нарядта ичпеш биринчиден, экинчиден булар нарушили грубейшее нарушение режима объекта ичишти. Бопту эшикте ичип алышып, той болуп атып бир жерде ичип алса, бул режимный объекта ичишти. Вполне естественно, мына жерде клок дейт, чачы. Чачы улунган, чачы улунган деп. Ай, ошол жерде чачы жулунган да, эжеси көрүп турат. Туурабы? Ай, эмне чачым эмне болду деп айтат эле да. Чачы жок болгонун биз көр, эми берки айтып атпайбы, Азат айтып атпайбы. Волосы у него были, говорит, все было нормально. У него даже бир эмелери жок экен. Ким ойлот? Эми жерде бар экен мындай, вот, видимо, жыгылганда ошо дарактын эмеси кичине тийип кеткен. Вот, только вот тире. А так баардыгы карап көрсөңөр, эч ким ойлобойт да, что у него внутренний гематома. Экспертиза көргөздү. Булар айтып атат, тепкилерди өлтүрдү деп. Ооба, төрт бала соо. Эми ичинде балдар, достор. Сопуев экөө дос. Берки үчүнчүсү да дос. Үчөө тең ким буларды сабайт? Төртүнчү курс сабайбы? Бизде мындай вообще уруп койсо да болот, мен ишенет элем. А бешинчи курсту уруш, билбейм, бул уже сотрудниктер. Анан же бул дежурныйбы Нурсейит өзүнүн эмесинен коркуп жүргөн. Бак өзү азыр титиреп отурат, азыр айда берсе иште эмне кылам, ким багат деп баламды, төрт баласын ким багат деп. Бул жерде көп нерсе суроолор. Суроолор бир ичишкен, нарушение дисциплины однозначно бул жерде болгон. Буларды мен если бул болбогондо мен буларды отчисление кылат элем ошо күнү эле. Түшкө чейин болду окуя, түштөн кийин уже булар приказы чыгат эле. Об увольнении из органов дорожного. Никто в смысле калып там выговор берет. Жок. Буларды и буларды да. Бары эле ушундай болот эле. Точно ушундай. Только просто азыр өлүм болуп калып атпайбы. Тиги Сопуевда азыр отчисление кетип атат. Берки экинчиси. Үчүнчүсү отчислениеге за то, что ичпеген үчүн эле калтырып суроо көйгөр берип атабыз. Агасы дагы агасы көп нерсени билбей эле жалап-жалап бурмалап туруп эле мынандай чыгарып алып эле ойло ойно. Мен түшүнүп атам бул кишинич өзүнүн инисин жоготуп алды. А ошо инисин үйрөтпөйбү ичпесин деп. Мына ушундай тарбия бергенде эмне үйрөтпөйт? Мына былтыр авария болгон ичкиликтен. Мына айтып койбой, болду э, токтотпойсуңбу, ичпей эле койбойсуңбу, болот деп. Значит, бул эмеде жашап аткан жеринде да ичкен маселе болгон. Эми врачтын эмеси бар, мен буга экспертиза бар да. Ай, айтабы, айтсын эми алтындай болсун деп, үстүнө да алтынды кийип койсо дагы, бирок ичкилик бар да ичинде. Же биз жыгылганда ичинде оозунан аракты кылган. Азы көрсөңөр ошо 2 метрлүү жыгылган жерин карап көрсөңөр, чынды айтса 5-чи этаждан же 10-чу этаждан чыгылса дагы мындай өлбөйт эле. Чынды айтсачы, просто ичкилген. Анан кийин мен ойлоп атам, көбүнчө бул өзүнө келе албаган, себеби авария болгон. Былтыркы авариясы дагы көп нерсе таасир тийип койду, таасир, травма. Ну комада жаткан да, значит это тоже сильное сотрясение мозга было. Бир кан болгондо адамды ойлойт да, кан болсо экен пуговицу нашли еле-еле. Чынында мы не знали, где он упал даже. Когда он себе айтпайт да каяка, он басып жүргөн. Өзү басып туруп, тияка стучать этот пай, ачкала деп. То просто дверь перепутал. Он думал, что находится с той стороны. Тиякта эшик бар. А бул жерде актовый залга бар. Ошо жерди такылдатып атканда ошо жерде угулуп калып атпайбы? Обход кылып атып, биринчи курстун балдары айтып атпайбы? Тиерде эми 5-курстун эмес, эми курсант ошо жерде жүрөт деп.
Эми 12 эми теттиги вооружениянын камерасын бербейбиз да. Же теттиги эми Хабировтун эми конфликтологияны бербейбиз да. А зачем туда им показывать? Есть где место, как где показывает. Все. Точки, где он ходил. Эми ай, ушу кызык булар өздөрү эси аман болгондо че отчисление болгон. Башкача болот сөздөрчү. Башкача вообще мындай противоположный болот эле да. Тиги маркумдун байкуш эми чындап айтса сөгүн бекер эле мынанда сүрөткө тартыпчы. Булар көп нерсени билбей жатат. Элдер башкача маалымат алып атпайбы? Ойлошот да бушуларды тепкелеген урган жок. Көрдүңөрбү көк ала болгон. Булар бири билбей жатышат. Көк ала болгондо булар реанимационный есть такой реанимационный мероприятиялар деп коет. Любой врач айтат. Реанимационный, билбейм неге врачтар молчат, неге унчукпай коюшту. Когда реанимация кылып атканда есть шоковая терапия. Ток менен урат. Ток менен урганда ошол жер көк ала эмес, вообще даже сынып калат иногда. Бул сөздөрдү уккан соң чын эле ошондойбу деген суроо туулбай койгон жок. Бул суроого жооп издеп Бишкек шаарындагы номер 4-чү шаардык ооруканага маркум Нурланды кабыл алган хирург Бактияр Салжанов менен байланыштык. Анын айтымында токтон эч кандай так калбаш керек экен. Чыракта жаш жигит жашоо менен кош айтышып ата энеси кан жутуп кала беришти. Ушу аягы кайгы өлүм менен бүткөн окуя жогорудагы айтылган окуу жайдын абройуна шек келтирип жатканы да турган кеп. Сөз соңунда курсанттын өлүмүнүн сыры иликтөөнүн жыйынтыгында айкын болуп кайгылуу окуянын түйүнү чечилип акыйкатты коронойт деп ишенебиз.